Бүгүнкү биздин карай турган маселебиз Манас эпосу жана улуттук идеология. Улуттук идеология менен Манас эпосунун кандай жакындыгы бар жана эмне үчүн бул эки маселени мындай бир карашыбыз керек деген суроо жарылышы мүмкүн. Себеби биздин кыргыз элинин тарыхында кыргыз элинин жаңы азыркы тарыхында дагы бул турмуштун бир мисалы болгон. 1995 жылы Манас эпосунун 1000 жылдыгын утурлап ошол салтанатка улай ошол кездеки бийлик башындагылар Манас эпосу кыргыз элинин улуттук идеологиясынын өзөгүн түзүүгө бардык мүмкүнчүлүктөрү жана шарттары бар деп Манастын жети осуяты деген мындай доктринаны сунуштаган эле коомчулукка. Тилекке каршы бул идея элге мындай сиңип сиңбей кабыл алынып кабыл алынбай калган тейде бүгүнкү күндө бизде мындай бир ага кайсы бир деңгээлде кайдыгер мамиле жасалып калды. Бирок бул Манас эпосу улуттук идеология боло албайт дегенди түшүндүрбөйт. Менин жеке пикиримде Манастын өзүнүн философиясы дагы анын жалпы системасы дагы андакы болуп аткан ошол окуялар бул кыргыз элинин турмушунан алынган. Бул кыргыз элинин турмушун болгондо да реалдуу турмушун чагылдырган эпос. Бул жана кереметтүү жомоктордо эмес, аларда дагы ошол турмушка жакын жана турмушту жашоону үйрөтө турган үлгүлөр, мисалдар бар, элементтер бар. Ал эми Манас болсо бул өтө реалдуу эпос болуп эсептелинет. Кыргыз элинин кайсы гана доорду сүрбөсүн, кайсы гана мезгилди башынан кечирбесин, ар качандан бир качан заманбап болуп жашай бере турган эпос болуп эсептелинет. Бүгүнкү турмушта дагы Манасты туура пайдаланып, аны биздин өзүбүздүн турмушубузга туура мындай колдонсок болор эле. Мурда кийин дагы, өткөндө дагы, кечээ дагы, мурда күнү дагы дейли, кыргыз элинин кайсы бир тарыхый доорун мезгилин албай эле, анда ошол Манастын андакы окуялар жана андакы философия ошол кыргыздын турмушун жана кыргыздын өмүрүн, жашоосун чагылдырат, чагылдырып келет. Бүгүн дагы биз ушул Манас эпосун кыргыз элинин улуттук идеологиясынын өзөгү катары туура багытта колдонсок абдан жакшы болмок. Эми ошол 95 жылы 1000 жылдыктын шарапаты менен эл тарабынан кабыл алынбай калган Манас эпосунун жети осуяты бул дагы бир
сабак катарында биздин келечек үчүн, азыркы мезгил үчүн кызмат аткарат деп ойлойм. Себеби ошол кезде жалпы коомчулук атеизм менен материализмдин дүйнөсүнөн Советтер Союзу ыдырап, анан жаңы тай-тай басып эгемендүүлүктүн доорун аттап ошогон кирип жаткан учурда өз алдынчалыкка ээ болуп, анан кыргыздын руханий дүйнөсү жараткан Манас эпосундагы жети осуят ошо улуттук идеологиянын кызматын аткарууга эл өзү коомчулук даяр эмес болгон деп ойлойм. Албетте, эми жети осуят деп айтканыбыз дагы бул же болбосо ушул жети осуят менен чектелип калышыбыздын өзү мындай бир туура эмес деп айтсак болот. Себеби Манаста эми жети эле осуят эмес, деги эле 700 осуятты тапса болот, 7000 осуятты тапса болот. Бул ошол кездеки менин түшүнүгүмдө ошол кездеки бийлик башындагылардын жети деген санды ыйык символикалык маанисин алдыга коюп ошону максат тутуп анан аны ошо жети деген сандын өлчөмүндө гана осуят, жети осуят деп элге тартуулаган болуш керек. Ал эми маңызы жагынан, мааниси жагынан ал Манас эпосуна эле таандык эмес, ал жалпы адамзатка таандык осуяттар. Ал осуяттарды баардык байыркы окууларда, диндерде кездешет. Ал эми кыргыз элине ошол учурда бул эл өзү мындай бир пайдубалсыз ага даярдык жок эле мындай туура кабылдап күтө албай койгондой сезилет. Мүмкүн азыркы күндө, азыркы тапта мына биз эгемендүүлүктүн, кыргыз эли эгемендүүлүктүн 25 жылын башынан кечирип, анан элдин азыр өнүгүшүн, мамлекеттин өнүгүшүн, анын улуттук идеологияга муктаж экендигин түшүнгөн соң, азыр мына ошону эңсеп, ошону каалап турат. Мен ойлойм, келечекте ушул буйурса, жакын арада кыргыз элинин башында турган бийлик институттары өзүнүн элге, өзүнүн мамлекетине таандык бир улуттук идеологияны иштеп чыгат жана тартуулайт болуш керек. Мына ошол улуттук идеологиянын бирден бир ачкычы дагы, анын өзөгү дагы ошол Манас эпосу түздөн түз кызмат аткарып бере алат. Дагы да бир жолу кайталайм, мунун себеби чоң, анткени Манас эпосунда кыргыз элинин турмушу жана анын жашоосу, анын тагдыры, анын жаман жакшысы, анын трагедиясы, анын жыргалы, баардык кырдаалдар, жашоонун баардык кырдаалдары ошол Манас эпосунда чагылдырылган. Ошонусу менен ал реалдуу, ошонусу менен ал ар качандан бир качан Манас кыргыз элинде заманбап болуп жашап, өмүр сүрүп кете алат. Муну биздин окумуштуулар дагы, муну биздин бийлик башындагылар дагы туура баамдап, туура түшүнүп, келечекте ушул улуттук идеологиянын
бир өзөгүндө туура колдонуп, туура пайдаланат болуш керек деген илгери үмүтүм бар. Эми албетте ар нерсени туура пайдаланып, туура иштетип, туура жолго салыш керек. Аны багыш керек, аны көзөмөлдөш керек. Аны ошол вирусу жок, нукура таза бойдон турмушка ашырыш керек да. Мына ушул жагдайдан алганда, ушул жааттан алганда Манас эпосун туура пайдаланып, туура колдонсо сөзсүз түрдө улуттук идеологиянын кызматын аткарып бере алат. Тышкы саясатта дагы, мамлекеттин ички саясатында дагы биздин мынакей политология илими, биздин ата мекендик Кыргызстандын политология илиминде дагы бул Манас эпосу таптакыр изилдене элек, колго алына элек. Манаста өзү Толгон Токой саясат жатат. Ошол бүгүнкү күндөгү биздин ата мекендик политологияда анын тарыхында Манас эпосун изилдөө, аны колго алуу бул келечектин иши болуп турат. Ар бир мамлекеттин өзүнүн конституциясы бар сыяктуу эле ар бир элдин өзүнүн туу туткан улуттук өзөгү да болот. Ошол сымал кыргыз элинин дагы өзөгү анын руханий өзөгүн Манас эпосу аткарып келген. Мурда дагы, азыр дагы ошол алтын казык сымал Манасты айланып, аны таанып, аны турмушка туура колдоно билүүгө далалаттар биздин философтор тарабынан, биздин филологтор тарабынан, тарыхчылар тарабынан далалаттар кылынып жатат. Бул жакшы көрүнүш, бирок келечекте ушул Манасты анын окуусун, анын мисалын, андагы окуяларды биз бүгүнкү турмушубузда кыргыз элинин азыркы турмушунда, азыркы жашоосунда мындай кайрадан карап чыгып, анан туура колдонсок бул абдан жакшы болмок да. Мисалы орус элин православия чиркөөсүз элестетүү эч мүмкүн эмес. Себеби орус элинин тарыхы, анын маданияты, анын өзөгү ошол орус православия чиркөөсү түзөт. Ошондой эле конфуцийсиз, анын окуусуз, анын философиясыз Кытай элин элестетүү эч мүмкүн эмес. Мына ошол сымал кыргыз элинде Манассыз, анын окуусуз элестетүү дагы эч мүмкүн эмес. Каалайбызбы, каалабайбызбы, канчалык биз этек жеңибизди кагынып, жок биз Европа элдери сымал болушубуз керек, жок биз батыш элдери сыяктуу болушубуз керек, Манас бул архаизм, Манас бул эски, Манас бул байыркынын калдыгы деп аны чана берсек, анда биз өзүбүздү өзүбүз чанып, өзүбүздү өзүбүз жерип, өзүбүздүн өзөгүбүзгө доо кетирип алабыз да. Ошол себептүү, ошол пикирди
жана ушул мисалдарды эске алып биз Манаска карата мамилебизди таптакыр башкача өңүттү. Аны көркөм чыгарма эле катары эмес, аны окуу катары, аны философия катары, аны бир бизге ата бабалар калтырып кеткен ыйык руханий мурас катары тутуп, ошону менен ошону үлгү кылып, ошону мисал кылып, анан азыркы турмушубузга пайдаланышыбыз керек. Мен айтар элем, кыргыз элинин кайсы доордо болбосун, кайсы мезгилде болбосун, руханий конституциясы бул Манас. Мына ушул пикирде биз өзүбүздүн жан дүйнөбүздө кайталап жана аган ошол ыйык өзөк катары, руханий конституция катары мамиле кылсак, кыргыз республикасынын, кыргыз элинин дагы иши оңунан чыгат деп үмүттөнөм.